Алкаш бир бутылка арак берген десе, мында тартип катуу, бизде ынтымак бар, сый бар. Мына көмүр сатып жүрсө, колбаса сатып жүрсө, торт сатып жүрсө, сен кимсиң, каяктан келдиң деп да сурабайбыз. Ису, мындай, сен Биз дагы бул жөн эле водитель бул. Водитель, ошо мен водительге мен жана эле түшүндүргөм. Сен эмне тиерде, сен могуну ар биринен отчет алгыдай кимсиң, мисалы үчүн? Эчтеке деген жоксуң, мен сага бир айттым, болдубу? Болупту, тарт. Ису, Ису, кот маяка, эмен айтып коелу, Ису. Кырк кечип кетесиң. Ису. Айткын, Сусамырдын жаштары. Видеого эле жооп берип кой. Ису, видеого жооп берип кой. Жакшы, мындай алып келбей. Товар кой. Видеого сүйлөсөңүз. Эме, ассаламу алейкум, эме. Понял, да? Могу арак саткан ушул мына арак заводдун компаниясы директору, кыскасы, биз, Сусамыр жаштары, бүгүн 1-февраль 2021-жылы, мынакей, бүгүн чогулуп, жаштар сунуш киргизип, мына азыр бүт магазиндин баарын кыдырып жүргөнбүз. Кудай жалгап, мынакей, машинеңер да келип калыптыр, артка кайтарып атабыз. Бүгүндөн баштап Сусамырга бир бөтөлкө арак кирбесин. Кирген кашка таштаган арагыңарды алып чыгып кеткиле, тазалагыла. Биз кокус эртең, мынакей, мына жаштар каны суюк, эртең кокус ушул машинеңер эртең дагы арак алып келип калып, мына жерден талкалап, машинеңерди өрттөп ийсе, мындай эртең капа болбогула. Анан кийин көпчүлүккө, мисалы, силер момунча көпчүлүктү камап жибере албайсыңар, мисалычы. Анан кийин мындан кийин Сусамырга арак келбесин. Мындай кыска нуска эле айтайын эле, болду. Досум, эй. Туура. Сусамырда мындан кийин тойлор, аштар араксыз өтөт. Сусамырда сиздер эле эмес, еще таксисттер жана бөлөк машинелерди алып келүүгө биз, кудай буюрса, тикебизден тик турабыз. Туура, силер да оокатыңарды кылып атасыңар, бирок адал, жакшы нерсе менен, ошо арак менен эмес, бөлөк жагынан бизнесиңерди өндүргүлө, ошого акчаңарды салгыла, байкелер. Бирок канча жылдан бери арак сатып жүрөсүңөр, ыя? Көп эле болуп калды, угуп турула. Көп эле жылда биз күнүгө көчөдө жүргөн балдарбыз, бирок Сусамырдан бир бала дагы 100 сом таштап кет же болбосо бир бөтөлкө арак таштап кет же болбосо ал эле, бул эле деген сөз болгон эмес. Просто ынтымак менен биз ошо эртеңки күнү ата энебизди, бир туугандарыбызды, жестелерибизди, тайкелерибизди ушундай арам, ада эме, харам нерселерден.